Ассаламу алейкум. Всем привет! Саламатсыңарбы? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Всем привет, ребят. Саламатсыздарбы? Компания жөнүндө интернеттен көрүп калдык. Чогуу иштеген кыздардан, бөлөсү иштейт экен, Мээрим деген кыз, ушул аркылуу билгенбиз. Мен ушул Кут компаниясын 6 айдан бери ушу акция болот деп күтүп атканбыз. Мен Тик Токтон көрүп ишенген эмес элем. Без первоначальный взнос, рассрочка беребиз дегенине ишенген эмесмин. Кут курулуш компаниясы жөнүндө интернет аркылуу угуп алганбыз. Жолдошумдун бир тууган иниси үй алды, ошол аркылуу азыр келип эки үй бүлө үй алып чыкты. Сегодня я оформила на себя квартиру от строительной компании «Кут» в рассрочку на 7 лет, без первоначального взноса и без процентов. Көптөн бери күтүп аткан күнүмө бүгүнкү жазылыптыр. Ошо бүгүн Кут курулуш компаниясы менен договор түзүп алып жатам. Булар жерди бөлүп, анан кийин ушундай үй сала баштайбыз дегенден баштап улам байланышып атканбыз. Бүгүн келип, мынакей, алдык, эки комнаталык батирди алдык. 7 жылга бөлүп төлөө шарты менен үч квартира алдым. Жаңы квартира алып атам, бир двухкомнатный, бир однокомнатный. Жаңы объектиден балдарыбызга биринчи төлөм төлөп, чоң скидка менен бир бөлмөлүү квартира алдык. 17 жашымда өзүмө Кут курулуш компаниясынан батир сатып алдым. Кут курулуш компаниясынан жакшынакай үйлөрдү алганыбызга абдан сүйүнүп отурабыз. 3 жыл алдын бери тааныштарыбыз алышкан. Ошол мезгилде алып койбойсуңбу, без первоначальный экен деп нам предлагали. Мигрант болуп иштеп жүргөн себебинен анча ишенген эмеспиз. Сен биринчи төлөп бүтчү, анан биз алабыз дегенбиз да. Анан бүгүн, мынакей, биринчи взносубузду төлөп, квартира алып атабыз. Буюрса, 7 жылдын ичинде квартира алуу болуп калсак, дагы интервью берем. Анан бизге жаккан шарттар ошо төлөө мөөнөтү узак экен, 7 жылга. Ошол жагы бизге ыңгайлуу болду бөлөк компанияларга салыштырмалуучу. Бөлөк компаниялардыкы 3 жыл, анан төлөмү көп, анан баштапкы төлөмү дагы биякта жок, төлөсө болот экен. Ошон үчүн Кут курулуш компаниясын тандадык. Рекламадан угуп алып келип, 6 айдан бери ушул компаниянын акциясына катышып атам бүгүн. Только что я заключил договор о покупке квартиры от компании «Кутстрой». Никаких процентов, никакого первоначального взноса не надо. Я рад, что я смог приобрести и, буюрса, через 3 года смогу заселиться в квартиру. Бүгүн ошо Новосибирский шаарынан, Россиядан келип, ушул квартира алып, без первоначальный взнос, без процент, ушу 7 жылга рассрочкага алып атабыз. Мамлекеттик жумушта иштегендиктен, айлык маянабызга ыңгайлуу, айлык маянабызды чогултуп, ыңгайлуу шартта төлөп, буюрса, өзүбүзгө үйдү ала алабыз. Жакшы условияларды, эң башкысы без первоначальный и без процентный экен. Мындай возможность азыр даже Россияда да жок, без процентный. Анан дин жагынан шариятка да туура келет экен. Ушу Кут курулуш компаниянын өзгөчөлүгү баягы карапайым калкка ыңгайлуу шарттар менен. Эң биринчиден, элибиздин көпчүлүк бөлүгү баягы орто жашаган үй бүлө болгондуктан, баягы төлөө мөөнөтү узак болуп атат, ошол жагы бизге абдан жакты. Биринчи төлөмдөрү жок дегендиги үчүн аябай сүйүнүп, ушу канча күндөн бери күтүп, балам ушул компаниядан үй алайын, апа, жанагы 30 проценттик төлөмү жок экен, ай сайын эле төлөсөк кутулат экенбиз дегенинен ниет кылып келдик. Эми бул төртүнчү квартирабыз. Кудай буйруса, буну дагы алып, сүйүнүчтө кыздарыбыз менен биргеликте алабыз деп ойлоп атабыз. Компанияны элдин үмүтүн актаган жакшы, ийгиликтүү компания деп билем, мындан ары да ишенебиз. Ушундай условия түзүп берип атканына Кутка терең ыраазычылык. Кутка чоң рахмат, ушу кыргызстандыктарга, жарандарына ушундай жардам бергенине да чоң рахмат. Өнүгө берсин, өсө берсин, мындан чоң компания болсун жылдан жылга. Азыр аябай толкунданып жатам. Кут курулуш компаниясына чоң рахмат. Кудай Таалам өзү ыраазы болсун, ишиңерге ийгилик, үйлүү, үйлүү боло электе эрте элек үйлүү болсун. Кыргыз элини, карапайым калкты үй алууга шарттарды жеңилдеткенине ыраазычылык билдиребиз жана ушул сыяктуу жеңил шарттарда үй алууга мүмкүнчүлүктөрдү түзө беришсин. Баардыгына иштерине ийгилик. Аллах Таалам ар дайым колдой берсин. Ошо ишиңиздерге ийгилик, чоң рахмат. Үйүнө киши толсун, казандары ашка толсун дегендей, көп жакшылыктарды каалайм да, аябай ыраазымын. Кыргыздын жигиттери эл четинде, жоо бетинде дегендей болуп жүрө бергиле, чоң рахмат. 7 жылга бөлүп койду. Келиңиздер, Кут компаниясынан там алгыла, без первоначальный взнос, рассрочка менен. Сиздер дагы келиңиздер, үй алыңыздар, жакшы батирлүү болуңуздар. Спасибо большое за такую возможность. Кут курулуш компаниясынын кызматкерлерине чоң чоң ийгиликтерди каалайбыз. Кыргызстаныбызда ушундай компаниялар көбөйө берсин демекчибиз. Кут компаниясынан алсаңар, эч өкүнбөйсүңөр. Мындай элдердин ишеничин актап атат, дагы өнө берсин, өркүндөй берсин. Баарыңарга ийгилик каалайм. Кут компаниясы өркүнүп өсө берсин, иши ийгиликтүү болсун, жүздөрү жарык болсун, бүт эл үчүн кызмат кылган жакшы компания болсун. Классно, что компания «Кутстрой» дает возможность всем, кто нуждается. купить свою квартиру, заселиться и вообще иметь жилье над головой. Спасибо. Ошо биринчи үйүбүз, буюрса, бул да биздин. Эртерээк бүтүп калса, үйүбүзгө чакыралы, буюрса, келип нан ип, чай ичип кеткиле.